Аял заты аруу, таза жансыңар, үй бүлөдө сүйкүмдүү бир жарсыңар. Куттуу болсун жаз майрамы, мартыңар, энелер, карындаштар, айымдар. Кылым жазсак бүтпөстүр дастандагы, гүл чыгарган жансыңар таштан дагы. Айтар сөздүн кыскасы, силерсиңер алп турмуштун туткасы. Жашообузга жарык чачып, нур берген силерсиңер асылдыктын нускасы. Өмүрлөрдүн жашыл гүлүн кыяртпай, жашагыла жашыл өскөн арчадай. Ырахаттуу жашообуздун шаттуусу, силерсиңер бул дүйнөнүн таттуусу. Жайлоодогу кызыл тазыл гүлдөрдүн силерсиңер эң коозу, наздуусу. Аялзат жаз гүлүндөй сулуусуң, жарык берип, күн нурундай жылуусуң. Өчүрбөй коломтонун отун жаккан бүлөнүн берекеси, кутусуң. Аялга гүлдүн берген сулуулугун, аралаш күндүн берген жылуулугун. Аттиң деп эч убакта өкүнбөйбүз, ар убак сыйлай билсек улуулугун. Байкалбаган сыр менен ороп нурга, башталышы айымдар жомоктун да. Керек болсо өмүрдүн бир мүнөтүн келбей турат силерсиз короткум да. Жаз элеби шаттык кошуп ааламга, майрам келди айымдарды сагынып. Аял заты аруу, таза жансыңар, үй бүлөдө сүйкүмдүү бир жарсыңар. Апа деген атыңар бар, даңкың бар, куттуу болсун 8-мартыңар. Жайнап турса тирүүлүктүн гүлдөрү, мага бакыт апакемдин күлгөнү. Үй төрүндө алтын апам бар үчүн, ошон үчүн сүйөм ушул дүйнөнү.